саламатсыздарбы, студияда мен Бегайым Садыкова. Өзбекстандық студенттердің мекеніне кетіші шайлоого карата массалык түрдө катталышы жөнүндө сөз кылабыз. Студиябыздын коноктору Замирбек Божонов, Ош мамлекеттик университетинин окуу иштери боюнча проректору, Аида Балтабаева, Кыргыз-Өзбек университетинин эл аралык байланыштар департаментинин директору жана Төлөгөн Келдибаев биздин серепчи келишкен. Студиябызга кош келипсиздер. Алгач материал эмне жөнүндө болот жана талкуубуз кайсы нукта жүрөт тагыраак билиш үчүн биздин кабарлар бөлүмү атайын материал жасашкан. Көңүлүңүздөрдү ошого бурсак, андан кийин баштайбыз. Бул кезек күткөн студенттер жалаң коңшу Өзбекстан мамлекетинен келишип, Ош шаарындагы окуу жайларда билим алып жатышкан. Бирок эми мынтип окууларын мындан ары өз мекенинде улантышмай болушууда. Ошондуктан жарым жыл билим алган факультеттерден окугандыгы тууралуу аныктама алууга ашыгып жатышат. Ошо бардык справкаларды алдык. Анан азыр ксерокопия кылып, ошого печать баста болду. Өзбекстанга кетебиз. Келген копия чыгартырдык анакамыздан, зачеткамыздан. Болду. Кайра келесиңерби же ал жакка? Анжондан. Анжонго перевод кылабыз. Биринчи курсуз. Биринчи курс. Контракттар кандай төлөгөнүңөр? Келишимдер аткаргансызбы? Келиште 50% төлөгөнбүз, болду ашы мына. Кыргызстанда билим берүү министрлигинин токтомуна ылайык биринчи курска кабыл алынган студенттер башка мамлекетке которуп кетүүгө уруксаат берилбейт. А бирок Өзбекстан мамлекетинде студенттерди өз мекенине кайтаруу боюнча расмий буйрук келди. Анда кайтып баргандар эч кандай сынаксыз университеттерге 15 февралга чейин кабыл алынаары белгиленген. Ошондуктан дагы биринчи курстун жарымын аяктоо алдында тургандар дагы акырындап кетишүүдө. 50%, 100% контракт төлөгөндөн кийин АВН системасын ачып беребиз. Кошумча дагы жанагы мурдагы айтылгандай кайра тапшыруу процессине. Ошон үчүн төлөп жатышат. Анткени транскрип алууга бул мүмкүнчүлүк берет да. Ош мамлекеттик Ош технологиялык Кыргыз-Өзбек университетине жана Ош гуманитардык педагогикалык институтуна бул жылы 10 миңге жакын Өзбекстандан студенттер кабыл алынган болчу. Коңшу өлкөдөн агыла келүүнүн дагы себеби бар. Анткени Кыргызстанда университетке өтүү үчүн босого бал бир топ төмөн. Кириш кыйын да бизде. Ашым сабак болсо керек. А бул жакта оңойбу, бал? Ооба, баалы оңдо да. Ал жакта канча бал менен киресиңер? Ада 150 бал менен киремиз да. 150 бал. А сиз бул жакка канча бал менен кирдиңиз окууга? Бул жакка 100 бал да, 100 бал. Меникими 78. 78 бал менен өттүңүз. Ал жакта канча бал менен өтүп болчуңуз? Бизде 100-150 Өзүмүздө ушу 150 топлоп кырамаган. Кире албай калып анан бул жака келгенсиз. Шындай же. Уроки унча болмойт, дарслар. Унча болмойт. Ушака. Канча бал менен өттүңүз? Канча бал билмадым унусун. Мен аш окушка алып кирген андан болот. Акчасы менен алып келдиңиз. Күтүүсүз бурулуш окуу жайларды артка тартмай болууда. Себеби жогоруда айтылгандай быйылкы кабыл алынган студенттердин көбү коңшу мамлекеттен келишкен жана алар төлөмдөрдүн 50%-ын гана төлөшкөн болчу. Ал эми окуу жылынын башында 1 жылдык план түзүлүп, окутуучулардын штаттык орундары да көбөйгөн эле. Эми мынтип университеттердин казынасы дагы бөксөрөт. Белгилей кетсек, өзбекстандык студенттерди бир гана Кыргызстандан эмес, Тажикстан жана Казакстанда окуп жаткандарында өз өлкөлөрүнө кайтаруу буйругу чыкты. Нуржамал Баргыбаева, Бексултан Абиев, Ынтымак. Өзбекстандык студенттерди мекенине кайра кетиши жана студенттерди шайлоого карата массалык каттоодон өтүп жатышы жөнүндө сөз кылып жатабыз. Дагы бир жолу конокторду эстетип өтсөм, Замирбек Божонов, Ош мамлекеттик университетинин окуу иштери боюнча проректору, Аида Балтабаева, Кыргыз-Өзбек университетинин эл аралык байланыштар департаментинин директору жана Төлөгөн Келдибаев серепчи. Студиябызга кош келипсиздер. Алгач эле суроо бардыгыбызга болот. Ал суроо анткени негизинен мына өзбекстандык студенттердин кетип жаткандыгы эмне себепке байланыштуу деп ойлойсуздар? Анан кеткенде бизде кандай маселелер, кандай көйгөйлөр жаралышы мүмкүн? Замирбек мырза, сиз баштасаңыз. Өзбекстандык студенттер биз үчүн деле быйыл келиши күтүүсүз болду. Жалпы массалык студент биз Өзбекстандан күткөн эмеспиз. Мунун себеби Өзбекстан акыркы жылдарда мына Каримовдун доорунда деп коелу. Мына тышкы эшиги ачкан эмес алар. Орта Азияга өзгөчө. Өзбекстандын өзүндө окуу жайлары аз, бирок адамдары көп. Алар союздук пландык негизде окутуп келатат. Өтө ашыкча окутушпайт.
Ошондуктан өтө көптөгөн Өзбекстандын жарандары окуй албай келишкен. Окуп жүрүшкөн, айрымдары Украинада, Россияда бизге котолуп келгендерден улам билебиз. Бирок Кыргызстан, Казакстан, Тажикстанга алар анчалык массалык түрдө окуган эмес. Анан быйыл өзгөчө мына мисалы үчүн Казакстанга 15 миңден нары, Кыргызстанга да 15 миң тегерегинде, Тажикстанга бир 5-10 миңдей студент кеткенде, бул өзбек мамлекети муну ойлонуп, мынчалык өздөрүнүн жарандары кетиши менен бир топ акча кетет, келишим акча кетип атат, алар ал жерде жашайт, Өзбекстандан көптөгөн акчалар сыртка чыгып кетти деген ойдо аларды ошо массалык түрдө чакырды. Өзбекстан муну күткөн эмес, себеби алар үчүн дагы биринчи болуп атат, мына Кыргызстанга эшигин эми гана ачты эле. Өтө көптөгөн алар жарандары буга чейин мисалы үчүн 3 жылда окуга өтпөй жүргөндөр келип тапшырып, мына окуу билим алганга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Ошо Өзбекстан үчүн күтүүсүз болду. Ошон үчүн алар эсептеп көрүп туруп, анан кайра жарандарын чакырып атат деп ойлойбуз. Аида же, сиз айтсаңыз, негизинен эмнеге байланыштуу деп ойлойсуздар? Анан сиздерде кандай маселелер жаралууда? Рахмат. Биз деле ушул Замир мырзанын айтканын толугу менен колдойбуз. Бирок биз Кыргыз-Өзбек университети өзүнүн жаралуу тарыхында 25 жылдык мына юбилейинде биздин негизги миссиябыз ушу Кыргыз-Өзбек достугу деген бир чоң миссия менен ачылган. Ошондуктан биз өзүбүздүн тарыхыбызда дагы миңдеп окуткан күндөрүбүз болгон. Жана ошол белгилүү себептер менен чек аралар жабылгандан кийин биз дагы ошол Өзбекстандык көптөгөн өзүбүздүн студенттерибизди жоготуп алганбыз да. Анан чек ара ачылды, жакшы алакалар түзүлгөнүнө байланыштуу бизге мына 2-3 жылдан бери эле Өзбекстандык студенттер жакшы тапшырышат да. Мисалы башка окуу жайларга быйыл чоң баягы поток болсо, биз ушул күнгө чейин эле чоң санда студенттерди кабыл алып окутуп келгенбиз. Анан муногу Өзбекстанда болгон муногу жараян бизге деле күтүүсүз болду. Жана ошо белгилүү бир ага айткандай бир проблемаларды азыр шарттады да. Биз бунун үстүндө азыр иштеп жатабыз. Биринчи курстар да кетип жатат, транскриптин алып, экинчи курстарыбыз да кетип жатат. Бирок алардын баягы кайтарымы кандай болот, биз дагы аны эми анализдей баштайбыз да. Эми бул суроо мындай жооп берет элем да, суроодон мурун. Себеби бул Өзбекстандык студенттердин Кыргызстан, Тажикстан, Казакстан мамлекеттеринен кайра чегип кетип атпайбы? Bunun birden bir sebebi Birikкен Улуттар Уюмунун адам укугу боюнча комитетинде Өзбекстандын билим берүү тармагында коррупцияны, көптөгөн билим алуучу жаштар окуу жайдын жетишсиздигинен билим ала албай жаткандыгы жөнүндө доклад чыккан Өзбекстан жөнүндө. Бул сын пикирди Өзбекстандын президенти биринчиден туура кабыл алып, ошол өзүнүн жарандарын жогорку окуу жай менен камсыздоо үчүн бүгүнкү күндө Анжан шаарында, Анжан облусунда жогорку окуу жайдын курулушуна, анын бардыгына мамлекет каржылап бүгүнкү күндө ушун бутуна тургузуп атат. Бул биринчиси. Экинчиси, бул когошуна мамлекеттерден билим алганда, бул Өзбекстандагы ойлонуп көрүү, себеби Кыргызстанда Өзбекстанга караганда адам укугу, демократия бар. Алар бул жактан билим ала турган болсок, Өзбекстанга келгенде дагы өздөрүнүн талаптарын айта башташы мүмкүн, эркин сүйлөй башташы мүмкүн. Бул дагы Өзбекстан бул жабык мамлекет, демократиялык мамлекет эмес. Бул дагы Өзбекстанга кандайдыр бир чочулууну алып келет. Ошондуктан булар студенттердин чакыртып алганга аргасы болду деп ойлойм. Эми Замирбек мырза айтсаңыз, студенттердин көптүгү жакшы, мугалимдер көбөйөт дегендей. Бирок сапаты боюнча кандай болуп калышы мүмкүн эле? Мына кайра кеткени дагы бир жагынан жакшы да, анткени калган мугалимдер ошо калган студенттерге сапаттуу билим бере алат. Туурабы? Бизде ош мамлекеттик университетинде бүгүнкү күндө 35.417 студент бар. 35.417. Бул Орто Азиядагы мынчалык көп студенти бар окуу жай жок. Биз мынчалык көп студентти алып кабыл алып окутканга биздин ош мамлекеттик университет даяр, базалары бар, окутуучулар бар. Анан биз азыр мындай резерв кадр уюштурганбыз. Мындайча айтканда, биз алдын ала эле окутуучуларга конкурс жарыялап, каалоочуларды ар бир кафедрага конкурстук негизде тесттен өткөзүп, анан аларды биз резервке, мындайча айтканда ишке алып коюп коебуз резервке.
Биз ошол резервтин айынан биз кыйналбадык быйыл. Мисалы үчүн Өзбекстандан келген 3,5 миң тегерегинде студент келди. Бизде ошол резервтеги кадрлар дароо жаап кетти. Бүт окутуучулар камсыз болду бул жагынан. Бул бир жагынан. Анан сапат деп атасыз, сапат жагынан дагы биз буга чейин жумушка кабыл алуу, кафедра башчысынын таанышы, же болбосо декандын таанышы, же болбосо проректордун таанышы, кайсы бир тааныштар аркылуу ишке кабыл алып келген болсо, биз азыр муну резерв кадр аркылуу конкурс кылып койдук. Мисалы үчүн биринчи окутуучу ишке кириш үчүн, мисалы үчүн кыргыз тилчини ишке ала турган болсок, кыргыз тили боюнча предметтик суроодон өтөт. Мисалы үчүн 100 суроонун 70-ин жооп бере алган өтөт. Бул биринчи тур. Экинчи турда педагогика, психологиядан конкурс кылып койгонбуз ал жерде. Себеби бул жерге келгенде, мисалы үчүн медиктер келсе, бул жерге операция жасабайт. Бул жерге келип окутуучу болот. Ошон үчүн педагогика, психологияны билсин деп ошол кылганбыз. Үчүнчүсү бул сабак берип көрөт. Мына ушул 3 конкурстун негизинде анан биз ишке алып атабыз, сапат болсун деп. Анан андан сырткары биз кедей кембагалдын балдары да бар да. 5 жыл контракт төлөп, 4 жыл контракт төлөп окуп, анан бирок кайсы бир жакшы жерде иштесем дегендер бар да, таанышы жоктор бар. Ошолор үчүн бардык жарандарга тең укук кылып, бардыгыңар келип көргүлө, күчүңөрдү сынап, компьютердин камеранын алдында компьютерге суроолор алдын ала коюлган, жооп берет, дароо комиссия кол коюп, өткөн, өтпөгөнү калат. Ошондо биз сапатты ушул жагынан жакшыртайлы деп атабыз. Аида айым, айтсаңыз, сиздерде студенттердин кетишине байланыштуу кандай көйгөйлөр жаралып жатат азыркы күндө? Анан аларды кандай чечкенге аракет кыласыздар эми? Бизде азыр ошол студенттердин кетишине байланыштуу бир жума кичине сабактар өзгүлтүккө учурады. Өзүңүздөр билесиз, мына видеодон көргөндөй бардык эле транскрипт алабыз деп жүгүрүшүп, мына ушул жумадан баштап сабактарды жөнгө сала баштадык. Экинчи көйгөйүбүз баягы эле кадрларды алып алганбыз, аны кандай кылабыз, кыскартуу маселелери келип чыгып атат. Бирок азыр биз ушул Өзбекстан 15 февралга чейин деп коюп, кийин кайра узартты, 15 мартка чейин деп атат азыр. 15 марттан кийин 10 күн аларда комиссия иштейт экен. Комиссия иштей турган болгондон кийин гана жообун айтылат экен. Мындай караганда апрелге барып калып атат да. Бүгүнкү күндө экинчи семестр сырткы бөлүмдүн сессиялары башталды. Мисалы, өзбекстандыктар келип сабакка келип башташты. Демек, баягы кээ бир баягы башында болуп жаткан проблемалар өзүнөн өзү уже жөнгө салына баштады. Себептен де сессияга толук тапшырбаган студент эртең кайрылып ошол Өзбекстанына экинчи семестрдин транскриптин кошо документин алып кетет, алып кете албайт. Демек, ал сессияга келиш керек. Биз азыр ойлоп жатабыз, транскриптти берип атканда ар бир студентке айтып атабыз. Транскрипт апарып тапшыргыныңда сабагыңа келгениң. Себептен де сабакка келбей студент ошо менен жүрүп ала турган болсо, биздин жоого ылайык 72 саат калтырган контракттык негизде окуган студент эмнекен окуудан четтетилет. Ошондуктан студенттерибиз кайрадан транскриптин тапшырып коюп окууга келип жатышат азыр. Группалар кайра толуктала баштады. Демек, биздин негизги иштей турган азыр маселебиз ушу перспективада март ичинде ушу анализдеп отуруп, ойлойбуз ушу мугалимдерди кыскартуу. Эгер чындап эле Өзбекстан айткандай 10 күндөн кийин сабак башталса, анда биз аргасынан кыскартууларга душар болобуз. Демек, ал деген сөз кээ бир мугалимдерден биз айрылышка турат, каражат маселелери, сааттарды кайра эсептеп чыгуу проблемалары жаралат деп ойлоймун. Төлөгөн мырза, айтсаңыз, жылдын так ортосунда Өзбекстан жактан ушундай кадамга барганы туура деп ойлойсузбу? Анан биз жактан алганда мына биздин университет айрыкча түштүктө деп атат интернет тармактарында. 1 жылдык контрагын төлөмөйүнчө ал, сиз айтмакчы, транскрипт бербей жатат деген. Ушул жактарына токтолуп өтсөңүз, бул туурабы, мындай мыйзамдуубу негизинен жарандык катары? Эми билим берүү министрине, биздин кыргыз өкмөтүнө ушуна кат келди деп айтып атышат, Өзбекстандын билим берүү министрлигинен, тышкы иштер министрлиги алып. Эми келгенден кийин биздин министрлик муну окуу жайларга жеткирип, коомчулукту дүрбөтүп, окуу жайларды студенттер дүрбөтпөй эле билим берүү, биздин Кыргызстандын билим берүү министри, Өзбекстандын билим берүү министри менен сүйлөшүп, бул маселени эңки жылга калтырышса болот болчу. Сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, азыр эгерде кайтара турган болсок студенттерди Өзбекстанга, жеке өзү айткандай, канчалаган мугалимдерди иш ордун кыскартканга туура келет. Күтүүсүздөн. Кыргызстандын биздин колдонуудагы эмгек кодексине ылайык, эгерде жарандын иш орду кыскара турган болсо, ага 3 ай мурун билдириш керек.
бир ай ага бош убакыт бериш керек. Ал иш издегенге күнүнө 1 сааттан. Андан кийин ага 2 айлык, 3 айлык компенсацияны төлөп беришибиз керек. Азыр бул деген жогорку окуу жайларга бул зыян алып келе турган иш болуп атат да. Ошондуктан ушул иш процесстер жүрүп аткан мезгилде деле азыр деле кеч эмес жогорку окуу жайдын ректораттары министрликке, президентке кат менен кайрылыш керек муну. Быйылдан кийин азыр канчалаган мугалимдерге жогорку окуу жайлар компенсация төлөп бериш керек. Эгер компенсация төлөбөсө, алар соттошу мүмкүн жогорку окуу жайлар менен. Ошондуктан азыркы болуп аткан аракеттердин баардыгы Кыргызстандын колдоондогу мыйзамдарына карама-каршы келет. Эми ушул суроого койсом болот. Ушу туурабы жыл ортосунда чак түштү дегендей мааниде айтып атасыз да. Туура эмес болду. Кыргыз Республикасында которуу тикелөө жөнүндөгү мыйзамы бар. Анан Өзбек Республикасындагы студенттерди которуу тикелөө жөнүндө мыйзамы бар. Биз баягы Кыргызстан, Өзбекстан союздук республиканын союздун тушунда болгон үчүн илгертен жоболорубуз окшош. Биринчи курстан жана акыркы курстан которулуу тикелөө болбойт да. Азыр бизге Өзбекстандын көпчүлүк студенттери биринчи курстан келген. Алар биринчи курстун 1 семестр эми гана окуду. Булар закон боюнча, жоба боюнча которулбайт. Өзбекстандын мыйзамына дагы, биздин мыйзамга да туура келбейт да. Бул биринчиден. Алар эми бул жактан аз которуп барып алып, кандай которот, демек өздөрүнүн чыгарган мыйзамына өздөрү каршы келет да Өзбекстанга. Биздин мыйзамга да каршы келет. Бул жагын абдан ойлонуп көрүш керек Өзбек Республикасынын билим берүү министрлиги. Анан экинчиден Өзбекстанда ушунчалык азыр Казакстанды чакырып атат, бизден чакырып атат, Тажикстандан чакырып атат. Мисалы 40 000 тегерегинде студентти Өзбекстандын жогорку окуу жайлары камтып окута алабы? Материал техникалык базасы туура келеби? Китеби жетишеби? Компьютерлери жетишеби? Сиз айткан профессордун окуучулук курамы даярбы окутканга? Мына бизде мисалы үчүн юридика факультетинен өткөндө бирөө келип кетти, ошо барып келди. Ташкентке барып окуйм деп барса, аны Каракалпакка жөнөтүптүр. Каракалпакстанга барып, ошо жактан ошо жака барып оку деп. Анан ал айтты, биз аны Каракалпакка барып оку алыс мен үчүн. Мен ал жака барып окубайм. Мен окусам Ташкентте окуйм. Болбосо мен Ошто окушум керек. Мага Ош арзан, Ош жакын деп айткандан кийин гана ошо Ташкентке калтырды мени дейт. Ошон үчүн мисалы үчүн ал жерде деле азыр биздин өзбекстандык студенттерибиз барган деле ошо өзү каалаган окуу жайын окуй албайт экен да. Аларды бөлөт. Бирин Андижанга, Наманган, Кокон ар жака бөлөт. Анан ол студент аны каалабашы мүмкүн. Анан айрым адистиктериңерди өзгөрткүлө деп атышы мүмкүн. Мисалы үчүн биздеги болгон адистик аларда жок болушу мүмкүн. Ошондой проблемалар бар. Ошон проблемалардан улам булар мүмкүн дагы созуп атат. Мен толтуруп коеюн ба? Мен кече жакында эле Анжырандан келдим да. Анжыран мамлекеттик университетине барып келдим. Замир мырза айткандай, бизде анализ кыла турган болсок, мына ушул Фергана, Наманган, Анжыран областында көбүрөөк экен да студенттерчи. Анан студенттерди өзлөрү ушу бизден перевод алган студенттерди кайерге окутушун өзлөрү билбей башкатырып болуптур. Анан кечки окуу группаларын ачабыз деп атыптыр. Кечки окуу группаларына көп ата-энелер каршы экен. Себеби турмушка чыккан келин кыздар бар, иштеген уул кыздар бар дегендей. Жана көп ата-энелер ушу Өзбекстанга азыр тестсиз, экзаменсиз которулуп кетсе болот экен деп бир жагынан сүйүнгөн менен, экинчи жагы күйүнгөнү биз эми кантип окуйбуз? Биздин шартыбыз туура келбейт. Алыскы райондорго бөлүнүп атат. Биз билбеген тайпаларга бөлүнүп атат деген өзлөрүндө аябай чоң проблемалар жаралып жатыптыр да, баягы общественный резонанс, общественное мнение дейт го. Аябай тескери бир ойлор пайда болуп атыптыр, өзлөрүндө деле нааразычылыктарчы. Себептен де Ошто контракт арзан, экинчиден жашоо шарты арзан, үчүнчүдөн жакын район. Анан Самаркандка, Каракалпак, Хорезм деген жактарга буларда баягы союзду орундай элекен, каалайсың, каалабайсың бөлүп салат экен, барып окуйсуң депчи. Көп ата-эне алга каршы. Ошо каалайсыңбы, каалабайсыңбы деген сөзгө Замирбек мырза айтсаңыз, негизинен алганда мына каалагандарды гана чакырып атыптыр да. Эгерде кааласаң кел кайра мекениңе оку депчи. Эми ушундай фактылар барбы? Ошо Өзбекстандан келип окуп аткандар, бирок мен ушул жерде окуйм, мен кетпейм дегендер дагы кездешип атса керек. Ошондой мисалдан дагы келтирип өтсөңүз. Алар бул жакта калгандыгы үчүн ал жакта үй бүлөсү жабыркап калбайбы? Кандайдыр бир билбейм, тоскоолдуктар болсо керек да ал жактан дагычы Өзбекстандан. Алар каалоочуларга эшик ачык, экзаменсиз, сынаксыз кабыл алабыз деп жарыя берди. Албетте, мисалы үчүн буга чейин алар Өзбекстанга окуу жайга өтө албай зарыгып жүргөн.
эгерде Өзбекстанда, ошол Кыргызстандагыдай, Казакстанда шарт болгон болсо, алар албетте ошо өзүнүн мамлекетинде эле окуйт алар. Бирок аларда ошондой окууга өтүү чектелгендиктен айла жок бизге келип атат. Анан бирок аларда азыр бул жерден барганда, жогоруда айтып өттүк го, алар каалагандай шарт түзүлбөй атат. Ар кандай райондорго, областтык шаарларга жөнөтүп аткан үчүн алардын айрымдары бизде калабыз деп окуп атат. Анан деги эле ошо бүгүнкү күндө азыр Өзбекстандын кетиши анык боло элек. Азыр бир да студент которулуп кете элек. Азыр болгондор алар ниетин билдирди. Транскриптин, зачет китепчелерин тапшырып көрдү. Алар комиссиясы карап көрүп туруп, мүмкүн кайсы адистикке коет, ошо өздөрүнүн адистигинеби. Мүмкүн кээ биркилер айтышы мүмкүн, мен күндүзгү окууда билим алам, кечки бөлүмдө окуй албайм, сырттан окуу бөлүмдө окуй албайм деши мүмкүн. Ошол шарттар туура келбесе, кайрадан бизге кайтып келет деп ойлойбуз биз. Өзбекстандык студенттердин мекенине кайра кетиши жана студенттерди шайлоого карата массалык түрдө каттоодон өтүшү жөнүндө сөз кылып жатабыз. Биздин студиябызда коноктор дагы толукталды. Азыркы кезде жарандык активист Айсалкын Карабаева эже кошулду. Студиябызга кош келипсиз. Мен суроомду улантсам, Замирбек мырза, жанагы эле суроого кайра келели. Эгерде студент бул жактан окуу жайдан кетип, анан кийин кайра келемин десе, ага кандай шарттар менен кайра кабыл аласыздар? Анан мындайча айтканда эшиктер ачык болобу кайра келген студенттерге? Биринчиден бизден азыр студенттер кете элек. Биз кетти деп качан айтабыз? Кетти деп ошо Өзбекстандын кайсы бир окуу жайына барып жайгашып, алар бизге запрос жөнөтүп, мына ушундай студент силерде окуганда аныкпы? Ошо эгер окуган болсо документин берип жибергиле дегендей сыяктуу бир кат келет. Жөнөкөй жалпак тил менен айтканда, анан биз ошолорго бүт эсептешишет алар. Келишимдик акыларын толук төлөгөнбү, жатаканадан карызы жокпу, китептен карыз жок, бүт эсептешип бүткөндөн кийин анан академиялык справка кандай окугандыгы, кандай балларды алгандыгы боюнча биз маалыматты беребиз. Ошондо гана кетти деп эсептейбиз. Азыр бүгүнкү күндө Өзбекстан студенттери кете элек, болгону алар которулуу ниетин билдирип, Өзбекстандын окуу жайларына тапшырды. Алардан бизге эч кандай кат келе элек бүгүнкү күндө которулуу боюнча. Биз келгенде гана айтабыз. Анан эгерде алар бүгүнкү күндө кетсе деле биз каршылыгыбыз жок. Кайра кетпей ушул жерде окуй берсе деле каршылыгыбыз жок. Биз аларга билим бергенге даярбыз. Эми Өзбекстандык студенттердин мекенине кетиши же дагы кайра келип бул жакта окуп калышы мезгил көргөзөт экен, туурабы Замирбек мырза? Анда дагы бир акыркы күндөрдө коомчулукту дүрбөлөңгө салган дагы бир маселе жаралып жатат. Ал массалык түрдө шайлоого карата студенттерди каттоодон өткөрүү болуп жатат. Азыркы сюжетибизди биздин кабарлар бөлүмү жасаган. Ошого көңүл бурсак, андан кийин биз улантабыз. Ооба, экинчи курспуз. Ошмоодо экинчи курста окуйбуз. Бул жаран Ош мамлекеттик университетинин дүйнөлүк тилдер факультетинде билим алат. Окуу жайынан тез арада паспортуңарды алып келип бергиле деген тапшырма алышкан. Бирге окуган тайпалаштары паспортторун берсе, алыскы райондордон келип окуган студенттер шаарга каттоого турушкан. Окуу жайда биздин мугалимдер тарабынан паспорттор суралуу болду. Биздин кураторлор айтты да, эми паспортуңарды сөзсүз алып келишиңер керек деп. Алардан биз сурадык. Биз эмнеге алып барышыбыз керек десек, алар сөзсүз кааласаңар алып келиш керек. Жакында депутаттарды шайлоо болот, ошол жака шайлаш үчүн, добуштарды бериш үчүн силер шаарга утурумдук каттоого турушуңар керек, сөзсүз алып келишиңер керек деген бизге. Добуштар ар кандай баага бааланып, паспорт топтоо схемасы окуу жайда күн санап күчөтүлүп жатат экен. Бул көрүнүштү айтып чыгууга көпчүлүк студенттер батын алышпайт. Анткени сессияларда кыйноолор жана окуу жайдан четтетебиз деген коркутуулар болот дешет. Ал саясий оюндарга жаштарды колдонбосо деген ойду карманат. 500дөн 2000ге дери, бир добушка 500дөн 2000ге дери беребиз, силер паспортуңарды деле берсеңер болду деген. Мындан улам атын атагысы келбеген студент бизге аудио үндөрдү да жөнөттү. Андан паспортторду чогултуу боюнча мугалимдердин WhatsApp аркылуу сүйлөшкөнүн байкоого болот. Кураторлор, бүгүн сөзсүз ар бириңиздер мага бирден кирип келиңиздерчи азыр. Себеби срочно собрание болду. Ал собранияда мен сиздерге эртең саат 10-га чейин биз тизмени полный бүтүрүшүбүз керек экен. Айылдагы студенттериңиздерди городской кеңешке шайлоо болот. Ошон үчүн айылдагылар, биздеги окуган студенттер азыр временно шаардык деп участокко Муси токтотсо дагы болот калган. Бул тууралуу аталган факультеттин деканына кайрылганыбызда жогоруда негизи проблема түшүнүктүү. Эгер чындап эле паспорт чогултуу жүрүп жатса, студенттер мага келип кайрылсын дейт. Деген менен паспорт топтолуп эле жатат деген студенттер камерага сүйлөп берүүдөн чочулап жатышты. Мындай учур болот болсо, булар түздөн түз деканга келип кайрылышы керек. Себеби декан дайыма студенттердин каламын талаша турган, бул сөз жетек.
массалык түрдө студенттерди шайлоого карата каттоо жөнүндө сюжетти көрдүк. Эми алгач эле суроо Ош мамлекеттик университет деп жатат. Замирбек мырза, сизге ушундай суроо. Сиз бул жөнүндө уксаңыз керек. Бул жөнүндө эмне деп айта аласыз? Кандай сөзүңүз бар? Бул боюнча репортажды буга чейин көрдүм. Бизде Дүйнөлүк тилдер факультетинде болгон окуяны айтышыптыр. Мен деканды чакырып бул боюнча сүйлөштүм. Бирок биз мына Ошмун ректорат тарабынан эч кандай ошондой массалык түрдө студенттердин паспортторун топтоп учетко койгула деген тапшырма болгон жок. Эгерде болгон болсо анда башка факультеттерден дагы чыкмак да. Бул бир факультеттен чыгыптыр, кандай улам чыккан бир декан чакырсам, биз эч кандай аларды учетко койгон жокпуз дейт. Бул маселенин бир өңүтү. Бирок мен маселенин экинчи жагынан башкача аспектиден карайт элем да бул маселеге. Бизде мына Ош шаарында бир топ окуу жайлар бар. Окуу жайларда студенттер мына кеминде аз бакалавр системасында 4 жыл окуйт. Күндүзгү бөлүмдө, мисалы үчүн 4 жыл окуса, 4 жыл демек шаарда жашайт. Шаарда жашагандан демек студенттер шаардын жашоосуна аралашып атат. Демек бул шаардын келечеги студенттерди кайдыгер калтырбаш керек. 2-3 ай жашагандан баштап эле шаардагы студенттер шаарга учетун коюш керек. Коюуга өзү милдеттүү дагы. Бирок шайлоого карата дагы эмне үчүн студенттер шайлоого катышпаш керек? Шайлоого катышыш керек. Шайлоого катышыш үчүн ошол паспортторун учетко коюп, анан олор дагы биз студенттерибиз эч убакта кайдыгер карабаш керек да. Яна шаардык кеңештин депутаттарына, мисалы үчүн жогорку түрдүү мына 45 депутат түрдүү социалдык тармактардан депутаттар келиш керек. Жалаң гана бизнесмендер келип калбаш керек да. Жогорку окуу жайынан келиш керек, мектептен келиш керек, бала бакчасынан, саламаттык сактоодон түрдүү тармактардан депутаттар келген болсо, ошондо шаардын жалпы жашоосун көйгөйлөрдү алып чыкканга жакшы болот. Ошол сыңары деле мына студенттерден деле койсун. Мүмкүн ал декан койбой студент коёттур. Студенттин койгонго акысы бар да, 4 жыл жашап аткан болсо, эмне үчүн шаар кеңешинин депутаты боло албашпы? Мен маселени ушул өңүттөн алат элем да. Биз ушул тескерисинче биз университеттер студенттерди учетко коюп, 4 жыл жашап аткандан учетко туруш керек. Учетко коюп, мына силер шаардын турмушуна кайдыгер карабагыла, шаардын кеңешинин депутаттары силер да тандагыла, силер да ошо ой сунушуңарды айткыла деп тескерисинче биз аларды учетко коюп, аларды шайлоого талапкер катарында катышып, анан өзүнүн тармагынан талапкерлерди шайлаганга, түрдүү ой пикирлерди айтканга биз укугун беришибиз керек. Азыр сиздер мына топтоду, мажбурлады деп кылмыштуудай кылып көрсөтүп атасыздар. Ал кылмыш эмес. Эмнеси кылмыш? Студенттердин окуу шайлоо укугун биз чектеп кое албайбыз да. Эртең студенттер ызы чуу болуп, мына мисалы үчүн бизде 35 миң аз кое турсаңыз, 35 миң студентибиз бар биздин. 20 миңдин тегерегинде күндүзгү бөлүмдө окушат. Эртең мына шайлоо өтүп кеткенден кийин үчүн биздин укугубузду камсыз кылбадыңар? Үчүн биз шаар кеңешинин депутатын шайлай албайбыз? Биздин укугубузду үчүн чектейсиңер деп ызы чуу болуп чыкса, ким жооп берет ага? Туура айтасыз, Замирбек мырза. Бирок бир жагынан алганда бир жерге бир дарекке 1300дөн ашык каттоого тургузуу дагы мыйзамсыз эмес болуш керек. Анан экинчи жагынан алганда биз өткөн шайлоолордон көрүп келе жатабыз. Канчалык деңгээлде студенттердин шайлоого болгон укугу менен пайдаланып келишет. Туура айтамбы? Анда ушул сөзгө төлөгөн жооп берип коеюн. 1300 боюнча мисалы үчүн Ош мамлекеттик университети эч кандай андай нерсе катталган жок Ошмода. Ал бул мүмкүн башка участкададыр. Төлөгөн мырза, сиздин оюңуз кандай? Эми шайлоо жакындап атат. Азыр Замир мырзанын айтканына мен кошулбайм, анткени студенттер бул шаардын тургуну болуп эсептелинет, алар катталыш керек болуп атат. Бирок аны окуу жай айтыш керек эмес. Аны айта турган мекемелер бар. Шаардык бийлик бар, паспорт стол бар, кварталный комитет дегендер бар, домком дегендер бар. Силер студенттерге билим берүү менен гана чектелишиңер керек. Алар ошо силер каттап аткан, азыр мажбурлап массалык түрдө киргизип аткан студенттер кимге добуш берет? Анын дагы силер диктөкпөй кыласыңар. Мына партияга добуш берип, 1000 сомдон беребиз деп, силер азыртан келечекте Кыргызстанды өнүктүрөт турган жаштарды, университеттин мугалимдери силер бузуп атасыңар. Силер келечекте Кыргызстанга коомду буза турган, Кыргызстанды бөлүп жыра турган, Кыргызстанга коррупцияны күлүдө турган адамдарды өстүргөнгө силер шарттарды түзүп, шайлоолорду бурмалаганга ыңгайлуу шарттар түзүп берип атасыңар. Силер айтышыңар керек, урматтуу студенттер, катталсаңар каттагыла, бирок каалаган партияңарды тандагыла деп. Ал студенттер тандай албайт, коркот. Кимге добуш беришин билбейт. Азыр булардын катталып аткандардын бардыгы бүгүнкү күндө жогорку окуу жайлардын бардыгы бүгүнкү күндө бириндик деген партияга добуш бергенге мажбурлап атасыңар. Бүгүнкү күндө
жогорку окуу жайынын ректорлору, декандары, кафедра башчылары бүгүнкү күнү жооп бербесе, министр баш болуп, келечекте эртеби кечпи ош шаардык кеңешке болгон шайлоонун жыйынтыгы үчүн укуктук жактан баа берилип калышы мүмкүн. Бүгүнкү күндө мына 40 000 шайлоочу деген бүгүнкү күндө ош шаарына катталып атат. Өткөнкү шайлоодо 70 000 шайлоочу добуш бериптир. Эми ошон азыркы шайлоодо дагы 70 000 шайлоочу катыша турган болсо, сырттан жасалма жол менен 2 айдын ичинде алып келип сырттан алып келген шайлоочу бул 57% түзүп калып атат. Бул деген утурумдук келген шайлоочулар келет дагы искусственный келип туруп шаардык кеңештин төрагасын шайлайт. Алар шаардык бийликти башкарат, мэрди шайлайт. Булардын бардыгы эртең шайлоонун жыйынтыгында алар шайлаган депутаттар, шайлоонун жыйынтыгы, алар шайлаган төрагалар, алар шайлаган мэрлер бардыгы легитимсиз болуп калышы мүмкүн. Президенттик указы чыкканга чейин борбордук шайлоо комиссиясы менен ош шаардык шайлоо комиссиясы өзүнүн шайлоочулардын тизмесин тактап бүгүнкү күнгө чейин чыгарып коюш керек болчу. Рахмат чоң. Айсалкын эже, сиз айтсаңыз, негизинен алганда ушундай эки жагдай түзүлүп жатат. Бир жагынан жакшы, бул студенттерге шарт түзүлөт шайлоого катышканга. Экинчи жагынан ошо студенттердин шайлоого болгон укугу менен пайдаланып, белгилүү бир жактарга бурулуп кетет деген ойлор дагы бар да. Сиздин оюңуз кандай? Мен адвокат катары айтып өтөт элем мыйзам жолунда. Себеби студенттерди ушунчалык укук жагынан карачу болсо, окуу жайга сентябрь айынан эле окууну каттоого жүргүзгөн мезгилден баштап раз приказ чыгардыңар. Булар окуу студент болду, биздин студентибиз деген күндөн баштап силер учетко алышыңар керек. Шайлоонун алдына келгенде укук бердик деп эле жасалма учетко алуунун өзү бул мыйзамсыз. Себеби студенттер шаардан сөзсүз шаардык кеңешти шайлоого катышса эле укуктуу болуп, же болбосо өзүнүн айлына алып жергиликтүү депутаттарды шайлаган болсо укуксуз болуп калбайт. Укук бул жалпы баарыбызга бирдей. Ким кайсыл жерде жашаган болсо, кимдин постоянно турган. Мисалы студент 4 жыл окуса эле бул жердин тагдырына толук кандуу кошула албайт да. Ал өзүнүн айлында өзүнүн айлын өстүргөнү милдеттүү. Себеби биздин кызыбыз, биздин балабыз келечекте биздин айлыбызды өстүрөт деп үмүттөнгөн ата-энелер бар. Ошон үчүн постоянный прописка деп, туруктуу прописка дейбиз го, ошо туруктуу пропискага көңүл бурганыбызда гана биз таза шайлоо өткөрө алабыз. Ушул жолдун өзү таза коомго, таза шайлоо жүрмөй сайын таза коом түзүлбөйт. Мен дагы бир кошумча кылып коеюн. Сиз айтып атасыз, студенттер ушул алгачкы күндөн окууга өткөн күндөн баштап эле учетко коюп башташыңар керек эле шайлоонун алдында эле деп, ошентип айттыңыз. Төлөгөн мырза айтып атат, силер билимди гана бергиле, учетко коюш ол мамлекеттин мэриянын иши деп. Мына биз макул мамлекеттин мэриянын иши болсо, жергиликтүү терсоветтердин иши болгон болсо, алар студенттерди койбогон болсо, анан биз акыры студенттер келип биз шайлоо укугун камсыз кылышыбыз керек да. Анан студенттерди сиздер биротоло эле бечара, анан бир кул катары көрүп, ушул мына ушу ишти кылсаң кыласың, кылбасаң да кыласың деп кул катары көрбөш керек. Ол биздин студенттердин прогрессивдүү студенттерибиз да толтура. Азыр демократия, азыр Facebook деген нерсе бар. Азыр бир студенттерге бир нерсе буйрук бере албайбыз биз. Дароо Facebookка жазып чыгат азыр. Сиздер буга чейинки болуп келген шайлоону алып, алдыда да ушундай болот деген ойдо ошонун алдын астына алып, буга чейинки тажрыйбадан улам айтып атасыздар. Мүмкүн азыр алдыда келеаткан шайлоо баштан эле эч нерсе баштан элек да. Азыр мисалы үчүн ким канча пул берен каякта биз окуу жайдан туруп бизден чыккан талапкерлер кантип студенттер пул бериши мүмкүн? Ким пул бериши мүмкүн ага? Окуу жайдан окутуучулар кантип пул берет, алар мени шайлап кой деп пул бере албайт да. Анан кийин студенттер жаштардын интеллигенциялык өкүлүн түзөт. Студенттерди биротоло эле сөзсүз эле мугалимдердин айтканын аткара берет деп ондой кул катары көрбөш керек. Студенттердин арасында өзүнүн пикири бар. Жаштардын башка тарма өкүлдөрүнө караганда бул интеллигенциялык өкүлдөр. Булар окуп атат, билим алып атат, буларды эле келечегин кайдыгер карабайт. А эгерде ошо студенттердин жаштардын интеллигенциялык өкүлү шайлоого катышпаса, анда ким катышат анда шайлоого? Анда демек башка адамдар катышып, демек башка адамдар өзүңөр айтып атасыңар го мына. Бизнесмендер келбесин, байлар келбесин, окуй мына жаман адамдар келбесин деп. Анан ошо студенттер, жогорку окуу жайлардын мугалимдери эмне бөкөчөбү?
Рахмат. Алар деле келсин, алар деле өзүнүн ойлорун айтсын да, аларды бир жолу жаман адамга чыгарып койгону жок. Көрүүчүлөрдүн суроолоруна дагы бир көңүл буруп койсок, биздин социалдык тармактардан келген бир суроо бар. Бул суроо окуу жайларга тиешелүү экен. Айдайым сизге суроодо, мына сессияларда пара алып жаткан, мындайча айтканда, коррупция менен сиздердин окуу жайыңыздар кандай күрөшөт, анан жазалангандар барбы деген суроо келген Ош шаарынын жашоочусунан. Рахмат. Биз деле ошол азыр Замир мырза айткандай окуучулардын баардыгы бөкөчө эмес, коркуткуч эмес, студенттер аябай азыр эркин, баягы академиялык эркиндиктер берилген. Биз бул коррупция боюнча университет өзүн сыйлаган университет сөзсүз күрөшөт. Бизде студенттерге бир нече жылдан бери мурданкыдай студент менен эжеке агай бетме-бет туруп алып экзамен албайт. Тесттик экзамендер болот. АВН деген программа бар. Ошолго толугу менен тапшырышат. Анан ошол мезгилде баягы телефон доверия, урна доверия, студентский омбудсмен дегендерибиз бар. Алар иштешет. Бизде мындай сигналдар боло турган болсо, убагында чара көрүлүп иштен кетирген эжеке агайларыбыз бар. Аны деле мойнубузга алышыбыз керек. Бирок ушинтип эле отуруп эле кечке пара алып эле окутпайт деген сөздө мен толугу менен каршымын. Окутуп эле жатабыз. Бирок чындап айтканда бүгүнкү күндө бир гана жогорку окуу жайында эмес, кыргыз коомчулугунда коррупция деген түшүнүктү бир чызып салыш аябай кыйын болуп атат да. Мен азыр Кыргыз Өзбек университетинде коррупция жок, биз таптазабыз, ушундай сонун окутуп атабыз десем, анда телегөрүүчүлөр мыйыгынан күлсө керек, кантип эле ошондой болсун деп. Бирок ошол элементтер менен биз тынымсыз күрөшүп келе жатабыз. Бул мындайча айтканда биздин ректораттын эң негизги баягы столунда турган негизги маселелердин бири болуп эсептелинет. Замирбек мырза, сиздердин университетте кандай жазаланган фактылар бар? Жазаланган фактылар бүгүнкү күндө сотко ашкан факты жок. Бирок сотко чейин айрым студенттер видеого тартып келип, алып келип, же болбосо арыздар менен кайрылып келген 1-2 факты бар. Окутуучу өз каалоосу менен ошол студенттердин фактыларынан кийин өздөрү каалоосу менен кеткен. Бизде Ош мамлекеттик университетинде бул паракоочулук жок деп айта албайм. Ал бар. Анын көптөгөн себептери бар. Бирок биз ага каршы күрөшүүнү дагы таштап койгон жокпуз. Жогоруда эжекебиз айтты, модулдар бар, бүт компьютерде алынат, бизде деле ошондой компьютерде алынып келатат. Андан сырткары биз азыр мындай кылып атабыз. Студенттерден ар бир семестрден окуп бүтөт го, семестр окуп бүткөндөн кийин ошол мурда окуткан семестринде окутуучуларга 12 пункт боюнча окутуучу студенттин көзү менен деген анкеталар өткөзөбүз. 12 пункт боюнча. Ал жерде ошол окутуучунун педагогикалык этикасы кандай, методикасы кандай, тарбиялык ишмердүүлүгү кандай деп туруп, анын акырында модульда, сессияда сенден пара талап кылабы, ооба же жок деп жооп бериңиз деп туруп, ошондой алабыз да 12 пункттан. Анан ошо ар бир семестр сайын алып, себеби ол окуп бүткөндөн кийин кайра окутпайт. Ошон үчүн болгондо студенттер комментарий жүрүндө жазат, пара алат деп жазат, мынча сомдон алат деп жазып атат. Биз ошону кайрадан иштеп чыгып туруп, ошол жаштар комитети менен омбудсмендер кошмо жыйын өтүп, булар өздөрү анкеталоорун электрондук вариантта алып туруп, анан ошол жерде өтө ашыкча чектен чыгып кетаткан окутуучулардын үстүнөн кайрылуу жазып атат. Кайрылуу кафедра башчыга, деканга. Анан ошол комментарийлер, өтө ачуу сөздөр жазылган комментарийлер бар. Ошону менен эле бирге мугалимдерди мактаган студенттерибиз да аябай көп. Эки тараптуу да туура, бардыгы эле андай эмес. Ошону ар бир окутуучуга жеткизип атабыз. Бул биринчиси. Анан эми биз келечекте мындай кылып атабыз. Студенттерге окутуучуларды тандоого өткөзөбүз. Мисалы үчүн, моностану предмети боюнча биз кеминде бир 2 окутуучуну сунуш кылышыбыз керек студенттин алдына. Мына эшмат менен тешмат кимисин тандайсың деген сунуш болуш керек да. Биз буга чейин милдеттүү түрдө эле мына бул ташмат окута берет деген эме болуп келген. Эми биз мындай тандоо коебуз. Студенттер өздөрү тандайт. Тандардын алдында бу анкеталоорду карайт. Буга чейин бул окутуучу кандай окуткан экен, методикасын баарын карап көрүп, пара алып албайбы дейт. Пара алат деген жерин көргөндөн болду. Ал студент ал окутуучуну тандабайт. Берки пара албаган окутуучуга жазылып баштайт. Пара алган өзү эле саат бөлүнбөй калат. Биз ушул системаны ишке ашырайлы деп атабыз. Ошондо эч кандай сот, прокурор, милициясы жок эле, бул студенттердин колу менен студенттер өздөрү ошол ала тургандарды
четтетип коет. Өзбекстандык студенттердин мекенине кайра кетиши жана шайлоого карата студенттерди массалык каттоого алынышы жөнүндө сөз кылдык. Бүгүн биздин студияга Замирбек Божонов Ош мамлекеттик университетинин окуу иштери боюнча проректору, Аида Балтабаева Кыргыз-Өзбек университетинин эл аралык байланыштар департаментинин директору, Айсалкын Карабаева жарандык активист жана Төлөгөн Келдибаевдер келип катыша беришти. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ал эми сиздерде кандайдыр бир чечилбеген маселеңиздер болсо же биздин студиябыздын конокторуна өзүңүздөрдүн сурооңуздар болсо же алардын кеңеши керек болсо биздин өңүт программасынын дарегине кайрылсаңыздар болот, биз аларды тапканга жардам беребиз. Ушуну менен программабыз аягына чыкты. Студияда мен Бегайым Садыкова болдум. Кийинки көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар.